Руя ал Бухари, имам Бухари риваят кылган хадисте, ан Убайдиллах ибн Абдиллах ибн Утба قال دخلت على عائشة رضي الله تعالى عنها فقلت. Бул киши айтат, Айша энебизге кирдим дагы мындай дедим: Ала тухаддисини ан маради Расулилlah саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбардын ооруп калган күндөрү жөнүндө мага сүйлөп бериңизчи дедим дейт. Пайгамбардын жубайы Айша энебизге кирдим дагы, пайгамбар ооруп, өлүм оорусу менен ооруп жатканда, акыркы күндөрү өлүм учурунда эмнелер менен алектенди, ошолор жөнүндө мага айтып бериңизчи деп Айша энебизге суроо бердим дейт. Калат, Айша энебиз мага жооп берди дейт. Сакулан наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбардын оорусу күчөдү. Факала, оорусу күчөп, жайынан тура албай калган учурда айтты дейт. Асаллан нас, жамаат намаз окуду деди дейт. Пайгамбарыбыз мечит могул болуп турган болсо, моундай терезеден эле кирген наркы бөлмө пайгамбардын үйү болгон. Пайгамбар бөлмөсүндө туруп, Айша энебизге карап, асаллан нас, адамдар намаз окуштубу деди эле. Кулна, биз айттык дейт. Ла хум янтазирунака. Жок, я Расулалла, жамаат сизди күтүп атат. Сиз чыксаңыз, анан кийин алар намаз окушат дедим дейт. Кала, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: Дау ли маан фил махдаб. Мага даарат ала турган, бүгүнкү күндөгүдөй чөгүн деп колдонобуз. Пайгамбардын доорунда бул чоң жанакы табак болуп эле, бачок сыяктуу, ошого эле колун салып даарат алышкан. Мына ошол даарат ала турган идишиме, ошол жанакы табагыма суу куюп бергиле, даарат алайын деди. Калат фафаална, биз анан ошентип суу куюп бергенибизде, фагтасала, пайгамбар жуунду дагы, фазахаба лиянуа фаугми алейх, туруп жамаатка кирейин деп кыймылдаган учурда, фаугми алейх, эсин өзүн жоготту дейт. Пайгамбар оорунун катуулугунан, ысытманын жогорулугунан, температуранын жогорулугунан өзүн жоготуп, акылын жоготуп, жыгылып түштү дейт. Сумма афака наби саллаллаху алейхи вассалам, андан кийин өзүнө келген учурда айтты дейт. Асаллан нас, адамдар намаз окудубу? Факулна, биз айттык дейт. Ла хум янтазирунака я Расулалла, жамаат сизди күтүп атат, намаз окуй элек дедигидек. Кайрадан дагы айтты: суу алып келгиле, мен даарат алам деп. Андан кийин биз ошенткенден кийин, факаада фактасала, олтуруп даарат алып жуунгандан кийин, сумма захаба лиянуа фаугми алейх, эми дагы туруп жүрүп эле, эми жамаатка чыгайын, мени себеп койгула дегенде, пайгамбарды кыймылдатканыбызда, өзү аракет кылган учурда кайрадан дагы акылын жоготту дейт. Пайгамбар өлүм менен алпырышып, өлүм оорусу менен ооруп аткан учурда дагы жамаатты калтырбастан, мени мечитке чыгаргыла деп экинчи жолу аракет кылганда, экинчисинде тең өзүнөн кетип калды дейт. Андан кийин кайра өзүнө келип туруп айтат: асаллан нас, адамдар намаз окуштубу деди. Факулна ла хум янтазирунака лиссалатил иша ал ахира, алар куфтанды күтүп атат, сиз чыксаңыз, сиз менен куфтан окушат, я Расулалла деп биз айтканыбызда, فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بأن يصلي بالناس. Үчүнчү аракетти көргөндөн кийин, болбогондон кийин, үчүнчү жолу дагы намазга чыгам деп аракет өзүн жоготкондон кийин, кайра өзү эле келип сурады эле, адамдар дагы эле сизди күтүп атат, я Расулалла дегенден кийин, бир адамды жөнөттү: бар, Абу Бакырды чакыргыла, Абу Бакыр жамаатка имамчылык кылып намаз окусун деди дейт. Анан жанагы Абу Бакырды чакырам деген адам барып Абу Бакырды чакырган учурда, факала Абу Бакр радиаллаху таала анху ва кана ражулан ракикан, Абу Бакыр бул өтө жанагындай жумшак, боорукер адам эле, пайгамбардын ордуна туруп намаз окуш колунан келбейт деп, бул не өтө жанакындай бир назик, көңүлү назик, жүрөгү жумшак адам болгондуктан, Азирет Умарга карап туруп, салли биннас я Умар, о Умар, адамдарга имам болбойсуңбу деди, намаз оку деди. Факала лаху Умар, Азирет Умар жооп берди: салли фа анта ахакку бизалика минни, мага караганда сен татыктуусуң, пайгамбар сени тандады, сага адам жөнөттү, өзүң окугун, о Абу Бакыр деди. Анан фасалла Абу Бакр биннас, Абу Бакыр адамдар менен намаз окуду. Фатааммалахил хабиб, сүйүктүү биздин жамаат, аталар, урматтуу биздин бир туугандар, жогорудагы окуяга бир көңүл буруп, ой жүгүртүп көрөлү. إلى أي مدى كان رسول الله عليه وسلم حريصا على حضور الجماعة في المسجد؟ Пайгамбар канчалык деңгээлде намазга келгенге кызыктар эле, аракет кылат эле. وكيف يغشى عليه ثلاث مرات؟ Канчалык аракет кылгандыгына карабастан, үч жолу аракет кылды, ошондо үч жолу тең өзүн жоготуп, акылынан кетти. فإذا ما أفاق قام فاغتسل. Кайра-кайра өзүнөн кетип, кайра-кайра даарат алып, жамаатка чыкканга аракет кылды, бирок колунан келбеди. لكنه يجد نفسه غير قادر على الخروج. Кайра-кайра аракет кылгандыгына карабастан, колунан келбегенин билгенден кийин, فيرسل إلى صديق الأمة الأكبر. Кайра кайра аракет кылгандыгына карабастан, колунан келбегенден кийин үммөттүн чынчылы болгон Абу Бакырга адам жөнөттүрүп, ал инсанды жамаат менен намаз окуусуна буйруду. Андан кийин пайгамбардын абалы кандай болду? Үч жолу жамаатка чыгам деп болбой калып, жамааттан калгандан кийин пайгамбардын абалы эмне болду? Такулу Сайидату Айша, Айша энебиз пайгамбардын калган өмүрүн, калган кыймыл аракетин баяндап, бир аз өзүнө келе түшкөн учурда, бир аз ден соолугун жакшы сезип калган учурда, эки адамга сүйөнүп, «Мени жамаатка алып чыккыла», — деди дейт. Эки адамдын желкесине жабышып, таянып, жамаатка чыгып жөнөгөндө, мен пайгамбар эки адамга сүйөнүп мечитке баратканын карап, эки бутуна карасам, эки буту кадам таштап эмес, сүйрөлүп эле баратыптыр жерден үзүлбөй дейт. Буту иштебей, бүгүнкү күндө биз эмне дейбиз? Шал оорусу дейбизби, инсульт дейбизби, ошол сыяктуу ооруп алып калып, путу кыймылдатканга күчү жетпесе дагы, эки адамдын мойнуна сүрөлүп, эки адамга таянып, пайгамбар жамаатка кирди. Бирок ушунчалык катуу ооругандыгына карабастан, акыр акыбет жамаатка чыкты. Пайгамбардын бул кадамга барганы, кыйналса дагы кайра кайра жамаатка чыгам дегени, бул намаздын өтө улук экендигинен кабар берет. Башка ибадаттарга салыштырмалуу бул намаз ибадаты улуу экендигин бизге түшүндүрүш үчүн, жеткириш үчүн пайгамбар ушундай абалга барды.